Ассалому алейкум, туугандар, жакшы турасыңар. Мына көрүп атканыңыздар, 50 килограммдык дрон, дары себе турган, органик мажерек туун алмаштырып, органик сепкеле болот жана дары сепкеле болот. Эки тал туңу бар. Мушу мотору мушу болуп, мына азыр сынак кылабыз. Бул жакта будайлар пышып болду. Уже азыр сынак кылабыз, достор, нак майдан. Кино нерсе. Мынакей, бул жерде көрсөтүп атат. 开始了吗？没有。来，儿子，让让让让让让让。全向避障已开启。 Азыр сынак кылабыз. Мынакей. 请远离。起飞。 Мына, туугандар, учта азыр. Йо. Камера баардыгы көрүнөт экен. Мынакей. 360 градус айланат экен. Мына. Ушундай. Карасаңыздар, мынакей. 这都好的。 2023-жылкы, туугандар. Катта дрон. Мынакей. О. Аябагандай чоң, мынакей. 地面转角中，请注意。 Кимге ким ушундай керек болсо, байланышсаңар болот, туугандар, а. Мына бул кош функция. Мына жерде дары себет, мына мына алмаштырып туруп, органик себе турган универсал нускасы. Батарейкадан эки тал бар, мотору бар, өзүн заряддай турган. Ошонун баардык сүйлөшүү жолдору бар. Мына, туугандар, мына жерде чырагы бар, мына жерде камера. Мына. 这40的，40的，嗯。这叫什么？40，40哈，就40，上面有个字。 Мынакей камералар. 这咋都是嘛？这咋都的，我这一个跟几个？ Нормально иштеп аткан. 我你知道，俺也知道，我这身上还有个电嘞，我是就是讲就这玩意的，做给他打电话，我也给他去了，我也给你说一我就都这玩意的，然后他一用那电，那我那东西哎，给侬演示一下，我给他看一下装电，明显了。这电有甩盘，哪个？这电有甩盘，你甩蛋？啊。有甩盘的，啊，这种草面粉的是吧？对对对好好，那个是化料的。对。 Достор, мына бул жаңкы органик сепкендики туңа. Мына болсо дары себе тургандыкы. 这个有充电的那种。 Эки тал батарейкасы. Мына чоңдон турган мотору. 这充电桩， Мына ушулар. 这是哪一年的？这是 T50， T50这个 T50就是充电桩， 这是买了几年了？专业的。 出厂日期 50 тонна, 50 килограммдык, туугандар, мына бул. 50 килограммдык дрон. 不是，那还是必须买，带着充电器来。没有年限吗？这个？多少带着？那这是连充电器。 13年，23年的， 23年. 2023-жылдык экен, туугандар. 2023-жылдыкы 这不就这吗？ дрон мына. Эки тал батарейка, мушул. Кимге ушундай керек болсо, байланышсаңар болот. 5000 доллар. 我不懂， 2023-түгү 50 тилик. Тетиги туңу, органик сепкен, мына дары сепкени, дрону, эки тал батарейкасы, мотору, комплекти 5000 доллар, 50 тонналык. Универсал. Кимге ким керек болсо, байланышсаңар болот, а. Нак бир үчтүк бар. Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыңар, жакшысыңарбы? Азыр Кытай мамлекети Иво шаарында машина жарманкалары болуп атат. Өзүңүздөр билесиздер. Бүткүл дүйнөгө белгилүү болгон бренд BYD. Бул машиналардын баардык түрдөкүлөрү бар. Бул жарманка 3 күн жүрөт. 3 күнгөчө буюрса ушул базарда болом. Эгер кимге ким машина керек болсо, кабарлашсаңыздар болот. Ушул жерде нак майданда өзүңөргө көрсөтүп, ачыктап сүйлөшүп, машиналардын жаңыларынан сиздер менен бирге ортоктош болобуз, туугандар, мына көрсөңүздөр болот. Ушул BYDнин. Ордундакы жүргөн адамдарды көрөсүздөр, туугандар, аябай көп. Мына болсо BYDнин Хайоу деген машинеси. Бул ошол айылдарга аябай сонун, айымдарга, сулууларга көргүлө. Жанакы адаттакы берки мурабайдай болгон машиналарды алгандан көрө ушуларды алсаңыздар болот, туугандар. Көргүлө. Бул жерде баары жоктор жасылуу турат, мына көрсөңөр. Узуну 3 метр 70-80, туурасы 1 метр 70-те 15, бийиктиги 1 метр 50-де 40. Аябай сонун чыккан, көргүлө. Аптан карасаңар болот. Баары жок запчасттар ушул жерде белгилүү турат. Эгер кимге ким керек болсо, жекеликке кабарлашкыла, туугандар, Мына. Аябай сонун. Ар түрлүү BYDнин ар түрлүү машиналары көрсөңөр болот. Мындан дагы башка бренд болгон машиналар менен силер менен бирге ортоктош болобуз. Ассаламу алейкум, туугандар. Мына чырак болобу экен. Үстөлгө болобу, үйлөрүңөргө болобу, коюп алсаңар аябай сонун, туугандар. Бул адаттагы чырак эмес, мына көргүлө. Мисалы карасаңар, магниттик, мына. Муну алдыңар эле өчүп калат. Алып коюп койсоңор өчөт. Буну токко чатып коесуңар, зарядкага сымы бар, көргүлө. Иштетер кезде буну мынтип койсоңор жарыйт, көрдүңөрбү? Мына экөө магниттик, туугандар, ортосунда эчтеке жок, мен көрсөтүп коеюн силерге. Мына сымды көрдүңөрбү? Ортосунда эчтеке жок, карагыла. Көрдүңөрбү? Өчүрөр кезде мына алып коюп койсоңор болду, өчөт. Муну тарттырып койсоңор болду. Карагылычы, өтө сонун. Ушундай коюп алып иштетесиңер. Bundan 42 үчтүк гана товар калды. Алчулар алып алгыла тездеп, Бир үчтүгүнүн баасы 800 сомдон оптомго. Кимге ким керек болсо кабарлашып алам, туугандар, көрдүңөрбү? Өтө сонун товар бул. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, туугандар, жактырыңыздар. Сураган байкелердин суроо талаптары боюнча LX 904 Евро 2 мотору, простой аппарат, курсташтары толук. Просто дөңгөлөк өзүнүкү эски дөңгөлөк менен аппарат простой. Жаңылап берсеңер жаңылап беребиз, курсташтары толук, негизинен кабинанын ички салону. Мына. Жакшынакай жасап койгон. Жылы 2014, тогузунчу айдык экен, 2009, только 2015ке таандуу трактор. Евро 2ники. Трактордун абалы, состояниясы, мына турушу. Эч кандай краска берилген же эмне болгон, ремонт болгон абалы жок, ошо чыккан бойдон эч кандай краска берилбеген, и ачылбаган, турган турук ушул. Ама скоростери мынакей. Курсукташтары бир туран үч талдан бар экен. Размери 16 9 34. 9 4 5 турбина чыккан, 5 турбина модели. Курсукташ толук. Мына. Эгер кимге ким керек болсо байланышсаңыздар болот. Кыргызстанга без растаможка 13 800 доллар. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, туугандар, жактырыңыздар. Көрүп атканыңыздар 2015 жылдын чоңмуз Йото 1204, простой аппарат, 6 поршундук. Мына. 6 поршун чыккан, күчтүү модели. Дөңгөлөктөр пони жаңы. Карасаңыздар. 2015 сегизинчи айдык экен. Сиденьясы жаңы экен. Мурун евро кабина түрүндө чыккан экен, ташыла турган түрү. Бираз патыркы чачырап калыптыр, жууп койсо таза болот. Мына арты бом цилиндр мындай кондиционердики, мына дөңгөлөктөр жаңы, курсташтар толугу менен бар экен. 12.04.2015, 8-айдыкы. Юто МФ 504, кичинекей мост, 2023 экен жылы, таптаза экен. 2023 07. Арттары басат. 750 миңдин айланасыга растаможкасы менен жетет. Элекс 904 Ж4, полный электропакет, интеркулер, турбина бар экен. Жылы 23. Артылары басат, көтөрөт экен цилиндрди. Ээси жок экен. Мына, турбина, интеркулер, баардыгы жогу бар экен. Эгер ушундай керек болсо трактор, айтып койсоңуздар, кийин тактап. Юто LX 804, аппарат электронный, жылы 2019. Арты басат, көтөрөт экен. Эки цилиндрге өтө убакыт келиптир. Дополнительный цилиндр жок. Кабинасы менен, аккумулятору жок экен. Жандырып, сааттарын көрө элесиз. Кондиционерлери өзүнчө дополнительный коюлуптур үстүндө.